Sami Burkanov жаштайынан мал багып келет. Ал фермердик чарба түптөгөн. Учурда эт багытындагы койлорду бордоп карайт. Жалгыз киреше булагы чарбасы. Анын ишин жакшыртуу максатында Айыл банктан 10% чеки менен 3 жылга насыя алган. Ишенишке кириш үчүн Айыл банкка ошо 30 000 акча берген. 30 000 сом. Ошо келип үй жайды 35 000га баалап 30 000 акча берген. Ошону ошо 1 жыл пайдаланып туура ошо берген акчага мал алып ошону көбөйтүп кайра эле 1 жылдын ичинде кайра төгүп 2-нчи жылы кайра көбөйтүшү беришти. Ошо ишенимге кирдим. Андан кийин 60 000 беришти. Кудай шүгүр. Ошондон ошо тулан жылда ошо малды алып ошо балалуу козулуу койлорду алып ошону жайында жайлоого алып барып багы бордоп семетип келип. Сами Бурканов сыяктуу Айыл жана РСК банкынан насыя алгандар арбын. 6%'dan 10%'a çeyinki kredit mal çarbasına, bağbançılık jana kayra iştetüügö, işkerdik subyektlerin karşılığı berildi. Oşondo öyle 20 işker 41 milyon 192 min somgo lizingke teknikalarda alışkan. Bu nasiyalarda bültürü FİSK'a ayıl çarba dolborun koldo programmasının 8. dolborunda 2 mazmunga bölünüp berilgen Айыл чарба өндүрүш тармагына 6%'dan берилген. Андан чыгары ФСК фермер жана ФСК кластер болуп туруп, экиге бөлүнүп, ФСК кластердин пайызын 8%'dan, анан дыйканчылык жана мал чарбасында 10%'dan бөлүнүп берилген. Мындан сырткары багбанчылык үчүн 103 ишкер 43 миллион 275 миң сом. Мал чарбасы үчүн 772 жаран 310 миллион 25 миң сом насыя алышкан. Ошондой эле 10 атуул 18 миллион 500 миң сом каражатты кайра иштетүү багытына алып, чакан ишкердиктерин башташкан. Бизде гарантийный фонд бар, кепилдик берип келет. Мисалы, кээ бир ишкерлердин күрөөгө коюлган суммасы жетпей калса, кепилдикке фонддагы өзүнүн ишмердүүлүгүн төс ишкерлерге колдоо көрсөтүү максатында алардагын бирдөрүн кепилдигине берип келет. Бүгүнкү күндө ошол кепилдикке фонд тарабынан дагы 20 кишиге 59 миллион сомдук кредит берген, 17 миллион сомдук кепилдик берип келишти. Өткөн жыл ичинде облус боюнча Айыл банкы жана РСК банкы тарабынан 914 ишкер мамлекеттен 432 миллион 50 миң сом жеңилдетилген насыя алышкан. Ушундай эле каражаттар быйыл да берилиши күтүлүүдө. Улан Макканбаев, Нурлан Максуталиев, ЛТР, Баткен облусу.